Туратбек Темирбеков, «Ата эне». Капкара чачтарыңыз бир кездеги кара эмес, атакебай агарыптыр. Өрүлгөн узун чачың, апакебай, өзгөрүп, кыска болуп таралыптыр. Уул кыз деп тарбиялап өстүрдүңөр, узун жол түйшүктөрүн тарттыңыздар. Турмуштун ысык суугун бирге көрүп, туптунук мээрим нурун төктүңүздөр. Карылык келсе дагы моюн сунбай, кайгырып, капа болбой күлгүлөчү. Аллахым чын ден соолук, өмүр берип, ата, апа, аман эсен жүргүлөчү. Картайтпас мүрөк суусу болсо эгер, канчалык оор болсо да барат элем. Алделеп мени өстүрүп чоңойтушкан апама, атама деп алат элем. Алделеп мени өстүрүп чоңойтушкан апама, атама деп алат элем. Замирбек Садырбаев, «Байкабай калыптырмын». Билбедим жаздын келген көктөмүн да, билбедим өрүк гүлүн төккөнүн да. Байкабай калыптырмын алек болуп, секелек жаштык кезим өткөнүн да. Билбедим өрүк көчөт өскөнүн да, мөмөсүн жерге берип төккөнүн да. Байкабай калыптырмын алек болуп, кырчындай кыз кезеңим өткөнүн да. Билбедим чачтарымдын ак басканын, билинбей буттарымдын жай басканын. Байкабай калыптырмын алек болуп, билинбей жаштык чагым карылыкка алмашканын. Байкабай калыптырмын алек болуп, билинбей жаштык чагым карылыкка алмашканын. Сен тааныган кара кыз. Убакытка болоң албай аралжы, карлар жаады, канча ыңырлар жаралды. Ошондогу кичинекей кара кыз нечен жолу күнгө күйүп агарды. Милдети көп турмуш деген ак кара, алдык экенбиз канчасын аткара. Сен татыктуу жашадыңбы, иши жок. Күндөр өтөт, күндөр өтө берет, кайра баштала. Китеп барак колго алып каламды, максаттарга шашып таштай кадамды. Бир кездерде сен тааныган кара кыз билим менен бир азыраак агарды. Андан бери дүйнө бир аз жарыды, ойлор кеңип, убакыттар тарыды. Кара кыз деп тоготпогон андагы көп жандардын сапарлары карыды. Кезип жүрүп гүлгө толгон талааны, тикенекке көп алдырдым таманды. Упа менен эмес бүгүн кара кыз билим менен бир азыраак агарды.